Мақсат айлының тұрғыны Бақтияр Нұралиев жана анын келіншегі эштерде иштебейт. Ушул жылдын март айында Карманоз курулуш ишинде иштеп жүрүп, бийиктиктен түшүп колу сынган. Ага байланыштуу учурда жумушка жараксыз болуп отурат. Сонун бир оор ишке жараган, тишиштер барда сынып кеткен. Оор ишке 3 килограммдан ашып көтөрө алмайм. Өз тууганым жок, ичким жалгыз болду. Атеңиз өтүп кеткен? Атеңиз өтүп кеткен. Ошо кыргыз элине рахмат үчүн колдоп аткан. Үйбүлө 4 баласына берилүүчү 3,5 сом өлчөмүндөгү акча каражатына күн кечирип келет. Турмуш шартынын оордугунан өзү жашап турган эски үйдү бүтүрө албай келген. Эми минтип заманбап үйдүн курулуп жатканына ыраазы. Келип үйдү тартып, шарайытымды көрүп, ишке капаган ортого тештеп, ушуну тездетип бердим. Мамыра аям өзүн жээге кошуп, мен ушунчалык колдоп жүрөм. Жасынып кетти демейт. Көтөрдү да, турмушка жарабайт. Ага жардам бере турган эч ким жок. Жок. Аптенеси жок, бир туугандары жок, жалгыз да. А киреше какты турат эч ким жок. Бизге пособие алабыз. Канча? 3,5. Барып балдарыбыз. Ал жетпейт. А кактан продуктылар кактан калсыңар? Камаш берди. Жардам берди. Рахмат кыз элине. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн үй куруп берүү демилгесин президенттин Баткен облусундагы курулуш иштери жана калыбына келтирүү иштери боюнча өкүлү Мамыржан Рахимов колго алган. Берилген үйлөрдүн түштөн сырткары өздөрү демилге көтөрүп ушу Бактиярдын үйүн салып берейик, биз өзүбүздүн фирманын атынан деп салып беришти, ыраазычылык билдиребиз. Эми азыр баарыңыздар көрүп турасыздар, ушу курулуш иштери жүрүп атат. Кудай буюрса бул ошол үйлөрдүн катарында бүтүп калат. Мына Бактияр мырза курулушта ушу иштеп жүрүп өзүнүн ден соолугун жоготуп алгандыгына байланыштуу 5-5 баланы клара төрөндөп турат, жарык дүйнөгө алып келип. Анан буюрса мына Максат айылында дагы бир жакшы саамалык болот экен. Зарылык Бактияр менен Кларанын үйүндө үй бүтсө тамашалап айтып атабыз, тойго чакыргыла деп. Чек ара чырында күйүп кеткен үйлөрдүн курулуш иштери жүрүп жатат. Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата бүткөрү пландалган. Ага кошумча аз камсыз болгон дагы 2 үй бүлө жаңы үйлүү болот. Белгилей кетсек, курулуш иштерин түрк курулуш компаниялары ишке ашырууда. Арзу Калымбетова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.